Карыздардан оңой кутулуу жолдору: ниет жана чын жүрөктөн тобо кылуу керек жана дубаны көп айтуу керек жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын дубаларын көп окуу керек. Ал дуба: Аллахумма инни аузу бика минал хамми вал хазани ва аузу бика минал ажзи вал касали ва аузу бика мин жубни вал бухли ва аузу бика мин галабати дейни ва кахри rijали. О Алла, кайгы капа, алсыздык, жалкоолук, токпоктук, сараңдык жана карыздын басымы менен адамдардын зорлугунан сага сыйынам, сени менен коргоном. Истигфарды көп айтуу керек. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах дегенди көп айтып жүрүү керек жана эмгек жана себеп кылуу керек. Ак ниет иштеп, адал жол менен акча табууга аракет кылуу керек. Чыгымдарды тартипке салуу, ашыкча чыгымдарды кыскартып, карызды төлөөгө план түзүү керек. Садака берүү керек, аз болсо дагы садака берип туруу керек жана убакытты кечиктирбөө, мүмкүнчүлүк болгондо карызды тезирээк төлөөгө аракет кылуу керек.